Mına Kırgızlar köp jasıp köp aytılıp жүрөт да Kırgızlar. Ölgöndür dаңкталмайын, тирүүлөр бакталбайт деген сөздү Кыргыздар көп колдонуп жүрөбүз. Мына журналист деле мындай сүйлөгөн деле колдонот. Бул абайдын сөзү. Улуу абайдын сөзү да. Абдан тереңде жаткан, мааниси тереңде жаткан сөз да бул. Өзүнө мындай айтып кое турган сөз эмес. Анан эми Замке бүгүн ошол эжебизди, Бермет эжебизди эстейли деп отурабыз. Дүйнөдөн кайтканына 10 жыл болуптур кайран кишинин. Анан ал 10 жыл деген адамдын баркын, баасын быча турган, көтөрө турган, же болбосо ким экенин далилдей турган жыл да бул 10 жыл деген. Ушундай 10 жыл деген мындай жашап өтсөң бат эле өтүп кеткендей болот да, бирок 10 жыл деген чоң жыл да. Анан эми мен башынан келейинчи, мына силердин уркуңардан деп коелу. Тамырыңарда мыкты нерсе бар экен да. Ушул Эсенбай чоң атаңды айтып атасың, айтып жүрөсүң. Мен аны элден да сурап, элден да билип бар журналист катары. Эсенбай эсепчи деген ошол күн, ай, жылдыз, атмосфера менен сүйлөшкөн киши да, ошолорду билген киши. Погодаларды жыл кандай болоорун айткан киши ал эми жөн киши эмес да. Эмне деген ошол сырлар жатат ошол кишинин. Кагаз атын кагаз жок да, ошол кезде ошол кишинин оозунан өзү азыркы техника болгондо жаздырып алса Эсенбайдын оозунан. Эмне деген ал эмне сырларды билген. Билдиңби? Анан Шапак Манасчы, анан бериле келгенде Келдибек абабыз мына атаңды көрбөй калдым, Келдибек абабызга таң калам да. Мага киши да жүрөгү эжем өзү жазып атат, мына Шербет Келдибекке жазып атпайбы? Ошо атамдын оорусу мага бериптир ошончо баладан. Жүрөк оорулук иш экен, согушка катышкан, эмне деген азап тозокторду көргөн, жарадар болуп келген. Анан өзү 3-4 жолу инфаркт дегенди алган, докторлор запрет этти, канча эме тыйып салса дагы, ал даана баатыр киши ошол экен, ушу Келдибек абабыз. 93 жашты багындырып туруп кетти да, мындай айтканда, кылымды багындырып кетти. Экинчи мына апаңды мен көрүп калдым, шенемди. Гүлипа деген көчөдө барат эле айтып атасың, WhatsApp'ты билет. Менин апам десе мен таң калып 90 киши WhatsApp'ың менен ишим жок болчу анда. Анан ошентип барып, ошол кишинин буйругу экен, Кудай, өзү колунан чай ичип, анан бизге каяктагынын баардыгын илгерки эмелердин баарын айтып, ошентип отуруп эле кетти да киши да. Кылымды багынтты да булар. Анан кылымды багынтканда өкүнүчтүү жери ошолчо эмени жанагыдай кыйынчылыктарды көтөрүп жүрүп, ушулар кылымды багынткан күч, кайрат эмне үчүн ушу Бермет эжеге, мына Келдибекке, Шербет эжебизге ошолондой күч берилген жок деп кээде таң каласың да. Бул өзү табияттын өзү ченемдери болот экен да. Болбосо Бермет эже мына белгилүү мамлекеттик коомдук ишмер Мисир Ашыркулов байкебиз менен баш кошуп, бала чакалуу болду, көп жыл жашашты. Мынабу менин акем да бир тууган байкем экөө кошуна жашады, жанагы Токтогул менен Правданын кесилишинде. Накен Касиев. Накен Касиев менен ошол чай ичип, ичип, ошондой жүрүштү малалашып жүрүштү. Анан кеп анда эмес, кеп ошол Бермет эжемде дагы ошондой чоң кайраттар болгон да, атасындай болгон. Ал жанагы ошол кезде Мээрин фонд деген түспөдү, жанагы апчебиз. Мээрин фонд деген акча жыйнамай деген эле фонд ал. Жана мындай ачык айтыш керек ал. Акча жыйнамай, чоңдордун бүт аялдары ошол кездеги мен чиновник деген айыл өкмөтүн билбейм. Акимдин аялдарынан баштап министрдин аялдарына чейин ошол Мээримге акча төгүп кызмат кылган. Аны ачык эле элдин баары эле билет. Ошондо собур болгон да, орусча айтканда. Анан ошондон 2 аял баш тартып атат. Бирөө менин жеңем, жанагы Марипа Вакирова деген Накен Касиевдин аялы. Экинчиси Бермет эже, Ашыркуловдун аялы. Экөө баш тарткан да, ошондой ыплас, жанагыдай саясаттардан алыс болгон. Ал эмес тиги жанагыдай Бермет эжени айтып атат да, Алым деген Токтомушев деген жазып атат. Асабада укмуштарды жазып атат да, сындап жазып атат. Ошону токтоп койсуң десе, анан ошондо Бермет эже мен кийлигише албайм деп атпайбы.
Ал мыкты да, болбосо бир жанагындай жалпак ойдуу, жеңил ойлуу, бир акчаны ойлогон адам болсо барып айтат да, күйөө баласына токтот, менин күйөөм иштеп атса бажаң дейт эле да. Иштегенде эми кээ бир жакшылыктарды да айтыш керек. Жакшылыктарды да айтыш керек. Себеби мына Шербет эже 6 жолу операция болот жүрөктөн. Bir жолу операция болсоң эле жаның чыкты деп атат го. 6 жолу болуп атат. Ошондо 6 жол болгондо Мисир Ашыркуловдун авторитети менен Акаевга кирип айтып анан жанагы Жоошбаев дегенди алып келип атпайбы Казакстандан. Чоң хирургду. Туурабы? Ошонун дагы шыбасы менен эжем 64-кө чыкты. Келдибекова, кыргыз поэзиясынын классики. 64-кө чыкты. Анан баягы орусча айтканда сопадение же дал келүүбү экөө тең 64 жашында өтүп кетти. Бермет эже да 64 жашында, Келдибекова да 64 жашында. Эми мына эжем өзү классикалык акын, өзү кээ бирлер ойлойт да мындай өзү Келдибекова назик, жанагыдай жоош момун, кишиге жамандыгы жок адам катары жүргөн менен анын ичинде кайнаган океандай болгон күчтөр болгон. Ошон үчүн чыккан мондай күчтөр. Абдан кайраттуу киши болгон да. Эжем канча сүйлөштүм. Алым аке ошол эжем күчү кеткенден кийин алым күчү кетти да. Алым кете бербеди артынан. Көрдүңбү? Кеп Келдибековада болгон күч. Эми ошол эжени түшүнгөн бир тууганын ичинен эле. Бир тууган эме кезде сен деле түшүндүң, башкасы деле түшүндү. Бирок түшүнүп ошол эжеге атадай энедей камкордук кылган ошо Бермет эже болгон экен да. Мен могу ырынан эле шуну байкаса болот да, мен шуну окуп берейинчи. Бермет эжеме дейт. Желбиреп кайгы жиби мына эми өтүп кеттиң, билбей калдым не дээрим. Билбептирмин сен кайрылбай кетер күн, кан жуткуруп ылдам эле келерин. Көз жаш көлдөйт, сезбей турам эч нерсе. Нерфиңдин назик сергек кылдары, жешилиптир кан уюган алжарат. Зилдарт болуп сени абдан кыйнады. Мыжылат дил учурунда негедир. Сезбей калдым узаарыңды каралдым. Кайраң эстеп эришкен күндөрдү, каңгырадым дүйнө күгүм караңгы. Asıl adam öttü gitti dünyeden, şıngır doğuşu jarkıratkan gönüldü, ata neden aşkan kamkor sezimtal, seyrek tuğulgan can ekenin göründü deydi. Ben şu yerde bölüp aytım gelet da, usul kuplette Bermet ejenin obrazı jarkırap açılıp durat da. Asıl adam öttü gitti dünyeden, şıngır doğuşu jarkıratkan gönüldü deydi. Allah'ımdan şair жүрген, özün monday alып жүрген kişi eken de ben görüyorsun şıngır doğuşu dedi. Ata neden aşkan kamkor sezimtal, seyrek tuğulgan can ekenin göründü. Hiç kim bunday ayta albaydı. Ata nege tengdeş kıyın. Ata neden aşıp mamile jasaganda. Oşonu aytып отыр. Gördünüz mü? Al keseme avuşka kempir karıp kaldı. Ayıldan çıkmaya kaldı. Bırak ejeni emnege salıştırıp atat. Ata neden? Asılımay bardığına çaçıldın, kamın gördün, bir talıkpay darttuğunun, janakesin ayar kamkor bir yelgen, bağlavadık başkaça zor narkındı. Dağı men bölüp aytayın, bağlavadık başkaça zor narkındı deydi. Buna dostum, adamlar asıldı, bakıttı, izleyip, bırak canında ele jüröt dayım. Аны сезбейт экен да. Аны өлгөндөн кийин, көз өткөндөн кийин, түштөн кийин ыйлап, жанагындай жер муштап, өкүрүп бакырып, чачыңды жула бер. Бирок жаныңда жүрөт да. Мына ушунда бир сап менен айтып атат. Баалабадык дейт. Алтынымай неге үнсүз нес кыла, бул жалгандан капыс шаша узадың, тынчып калды асыл таса жүрөгүң, калдык мында тартып азап кусалуу дейт. Эми муну буруп эжем жазыптыр, башын ошол жакшы. Эми өз ушул ырларды деле дегеле сүйлөгөндө мына Сейисбек байкени көрдүм мен.
Burul ejeni gördüm, bana geçelerde ötkürdük. Bırak жалпыс, мындай жалпы бүкүлүп алганда Эсенбайдын тукумдары мүмкүн Эсенбайдын ар жагы унутулуп калгандыр. Бир жакшы генетика келаткан экен да. Şu жакшы укум тукум жанагыдай таланттуу адамдар келген да. Талант. Буга бул көрүнгөн эле жерге бериле бербейт. Мындай бир үй бүлөгө ушундай талантты бирөө чыгышы мүмкүн. Мисалы да. А мындай талантты селком орусча айтканда бүкүлүү бир үй бүлөгө анын укум тукумуна бериле бербейт да. Ошон үчүн бермете жеринде эскерүү бул эч унутулбайт. Мынабу аманчылык болсо экөөбүз бир Алым аке менен ушул Шербет эженин китебин кош экөө бириктирип чыгаралы деп жүрөбүз аракет кылып. Мына ошондо Шербет эжени сөзсүз Шербет эженин образын Бермет эженин баш сөз менен Илиш Байкенин образын шуларды Бурул эже деген эмне мына арабызда жүрөт да Бурул эже да. Баягында ыйлатты го элдин баарын эмне деген ырдайт. Мына асыл адамдар ошондой арабызда жүрөт. А биз түштөн кийин анан кейимиш болобуз ушинтип отуруп алыпчы. Анан барктаганда ошо көзү барында барктап, көзү барында ардактап, анан эми албетте балдары Америкага чейин окуп кетиптир. Эжем балдары ошо билимдүү экен. Анан бул ким биздин байкебиз. Жолдошун айтам да. Мисир байке дагы убагында жакшы түз жүрдү. Мен билем өзүмдүн акемдин кээ бирмелерин сындап коем, бирок Мисир акем ана түз жүрдү да. Түз мамлекетке кызмат кылды. Ал Акаевдардын эмнелигин билгенден кийин оюндан катардан чыгып кетти. Аны баалашыбыз керек убагы келгенде. Анан жалпы балдары ушу эсен болсун, эжемдин арбагы ыраазы болсун. Биз эжебизди унутпайбыз. Мына Бермет эже деп Татынакай китеп чыгарып койсун, кичинекей китепти. Мына мындай. Буну биз Кудай кааласа мына. Кудай кааласа муну дагы оңдоп, түздөп, мына сүрөттөрүнөн өдү бар экен. Ошол Алым менен Шербет деген китепке кошобуз. Ошондон баягы көп жери майдаланып кеткен, бул эженин өзү жүргөн турганы Каникей десе болот да. Курманжан датка десе болот. Ошондой деңгээлде жүргөн киши экен да. Анан кийин эми аманчылык болсо да калганын айтарбыз. Бирок эжени эч качан унутууга акылыбыз жок.